Урматтуу интернет колдонуучулар жана Тез Кабар Ньюс YouTube каналынын көрүүчүлөрү, биз азыркы учурда Келечек базарындабыз, Ош шаарынын борбордук базарынын дээрлик жанында. Сиздерге сонун жаңылык: бизде мына Ош шаарында анжирлер биринчи этабы пышты, мына жазгысы деп коет биринчиси, андан кийинкиси дагы бир 10-15 күндөн кийин чыкса керек. Азыр эжебизден барып сурап көрөлү. Мына сиздер көрүп турган анжир сорту кандай эле, эже? Сары анжир, сары анжир. Анан кийин мунун карасы дагы болот. Бул азыр биринчи пышышы, бул өзү негизи эки жолу пышат. Экинчи пышышы ширин, жакшына тоюмдуу, сонун, анан дарылык касиети дагы жакшы болуп пышат. Бул июлдун 15теринде пышат деп айтышып атат бул жердеги сатып аткан эже. Азыр бул жерде күнүнө канча сатып атасыз, эже? Күнүнө канча алып келип, канчасын сатып атасыз? Күндө келмейм мен, ора күндө келем. Кээде? 300таден алып келем. Жүзтө, 100таден? 200тө, 300. 200, 300 штук алып келесиз. Баардыгын сатып бересизби? Баардыгын сатат экен. Азыркы учурда даанасы 33 сомдон туура келип калат экен, 100 сомго үч даана берет экен. Бул жерде жолдун четинде дүмбүл деп коебуз, жашылча мөмө жемиш, шабдалы, өрүк, слива, жүзүм, помидор, мына ушундай дүмбүл сатып жаткан учуру. Бул жерде мына анжирди дагы сатыкка чыгарыптыр. Бул аравандыктар эми ушунчалык эмгекчил келет да, эмгекчил келет. 100 сом жетитадан. Баасы канчадан болуп атат, эже? 100 сом жетитадан. 100 сомдон, 100 сомго жетөө, Ошондо канча сомдон туура келип калат? 15 сомдонбу? Сомдон, 15 сом. 12 сомдон. Бул Аравандан келдиби? Араван кайсыл жеринен келди? Аравандан. Аравандын жери көп да, кайсыл жеринен? Сиз кайсы жерин биласиз? Пациезди билем, Алиянаровду билем, Юсупованы. Пациез, Урматтуу көрүүчүлөр, Пациездин анжири Араван боюнча номер один, себеби жанында тоо таш бар, үстүндө ысык дам болуп, сонун болуп пышат, туурабы, эже? Экинчи пышышы качан пышып калат? Августта. Августта, августтун баштарындабы, бир 15-20 күндөрдө пышабы? Жок, августтун баштарында, 15. Бир ай, 10-августтарда? 10-август кечээ биз алып чыгабыз да 10-августта. Азыр жеп алыш керек экен да, дагы бир 15. Sevap болот экен. Жакшы. Күнүгө канча алып келатасыздар? Күнүгө келмеймиз. Мен энди бүгүн келдим. Арада бир келамиз да, энди эне 2 күндөн кийин бир келсем. Бүгүн канча алып келдиңиз? 100таден ашыгы бар. Баардыгын сатып кетем деп атасызбы? Сатып кеттим, а. Жакшы, эже, майли, соодаңызды берсин, тынч болуңуз. Азыр мына күндө.